Кыргызстанда сутка ичинде коронавирус 522 адамдан табылып, бир адам каза болду. Бул тууралуу республикалык штабтан билдиришти. Маалыматка ылайык, коронавирусту Бишкекте 110, Ош шаарында 33, Чүй облусунда 58, Ош облусунда 75, Талас облусунда 26, Нарын облусунда 7, Ысык Көл облусунда 37, Жалал Абад облусунда 86, Баткен облусунда 90 адам жуктуруп алган. Ал эми акыркы бир күндө 469 адам сакайып чыкты. Аларды аймактарга бөлүп карай турган болсок, Бишкекте 91, Ош шаарында 37, Чүй облусунда 41, Ош облусунда 82, Талас облусунда 18, Нарын облусунда 5, Ысык Көл облусунда 29, Жалал Абад облусунда 90, Баткен облусунда 67 киши айыкты. Аталган илдеттен жалпы 49.097 адам айыкса, 57.798 киши ооруга кабылган. Коронавирустан 1139 жаран көз жумган. Бир күндө бир өлүм катталды, ал Баткенде. Өлкө аймагындагы стационарларда 3444 бейтап, амбулатордук түрдө 3580 киши дарыланууда. Сутка ичинде өлкө боюнча 3 медициналык кызматкер коронавирус жуктуруп алды. Ал эми үй карантининен 7 мед кызматкер чыгарылган. Жалпысынан республика боюнча COVID-19 диагнозу менен медициналык кызматкерлер арасында 3605 учур катталды. Алардын ичинен 3309 мед кызматкер айыгып чыкты. Кыргыз Республикасынын вице-премьер-министри Максат Мамытканов Кыргыз Республикасынын ички иштер министринин Баңгизатты мыйзамсыз жүгүртүүгө каршы күрөшүү боюнча кызматынын аналитикалык борборунун салтанаттуу ачылышына катышты. Бул тууралуу өкмөттүн аппаратынын маалыматтык камсыздоо бөлүмү билдирет. Аналитикалык борбор баңгизаттарды, психотроптук заттарды жана прекурсорлорду мыйзамсыз жүгүртүүгө байланыштуу кылмыштарга каршы күрөштө статистикалык жана аналитикалык иштин натыйжалуулугун жогорулатуу максатында түзүлгөн. Борбордун түзүлүшү аналитикалык бөлүк тарабынан даярдалган материалдардын сапатын жогорулатууга мүмкүндүк берет. Ошондой эле кызматкерлердин аналитикалык жана эксперттик мүмкүнчүлүктөрүн кеңейтет. Салтанаттуу ачууда вице-премьер-министр борборду түзүүгө көмөк көрсөткөн эл аралык донорлорго ыраазычылык билдирди. Алардын биргелешкен күч-аракеттерине жараша бүгүнкү күндө Ички иштер министрлиги Баңгизатты мыйзамсыз жүгүртүүгө каршы күрөшүү боюнча кызматы жаңы 10 автоунаага, компьютердик жана башка техникага, ошондой эле толугу менен жабдылган аналитикалык борборго ээ болууда. Алардын ыкчам кызматтык ишмердүүлүктө пайдаланышы Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн Баңгизатка каршы күрөшүү программасын ийгиликтүү ишке ашырууга негиз болуп берет деп ишенем, деп белгиледи Максат Мамытканов. Бардык өткөрүлүп берилген мүлк белгилүү максатта кылдат жана натыйжалуу пайдаланылат. Биз аталган багыттагы абалды жакшыртууга бардык күч-аракетти жумшайбыз, деди вице-премьер-министр. Жыйынтыгында Максат Мамытканов Кыргыз Республикасынын өкмөтү учурдагы конвенциялардын алкагында өз ишин улантаарына ишендирип кетти. Баңгизатты мыйзамсыз жүгүртүүгө каршы күрөш өкмөттүн артыкчылыктуу багыттарынын бири болгон жана ошол бойдон кала бермекчи, деп жыйынтыктады ал. Билим берүү жана илим министри Алмазбек Бейшеналиев Пакистандын Кыргызстандагы атайын жана ыйгарым укуктуу элчиси Сардар Асхар Тарихханды кабыл алды. Бул тууралуу министрликтин басма сөз кызматы билдирет. Маалыматка ылайык, талкуунун негизги темасы Пакистан медициналык кеңешинин Кыргыз Республикасындагы медицина тармагынын адистерин даярдоодогу жогорку окуу жайларды кара тизмеге киргизүүсү болду. Мындан сырткары жалпы эле билим берүү жана илим тармагындагы өз ара кызматташуу дагы талкууланды. Жолугушуунун жүрүшүндө учурдагы абалга алып келген жагдайлар, ошондой эле азыркы маселени тез арада чечүү жолдору талкууланды. Бейшеналиев мындан ары жогорку окуу жайларда министрлик тарабынан жаңы талаптар коюлаарын белгиледи. Эл аралык аккредитациялардан өтүү, чет өлкөлүк жарандарга көрсөтүлгөн кызматтардын сапатын жогорулатуу, жождордогу материалдык, техникалык жана лабораториялык клиникалык базалардын жабдуусун жакшыртуу. Министр Бейшеналиев Кыргызстандын жетекчилиги тарабынан өлкөнүн тышкы саясаттагы багытын жаңылап, Кыргызстанды аймактагы жогорку сапаттагы билим берген, билимди, анын ичинде медициналык тармактагы билимди дагы экспорттоого багытталган билим берүү чордонуна айландыруу тапшырмасы коюлганын маалымдады. Ошондой эле Бейшеналиев Кыргыз тараптын илимий изилдөөлөрдү эки өлкө чогуу жүргүзүп кызматташуусуна, анын ичинде эки өлкөнүн илимдер академиясынын кызматташуусуна жана окумуштуулардын тажрыйбаларын алмашууга кызыктар экендигин белгиледи. Жолугушуунун жыйынтыгында кыргыз тарап жакын арада Пакистандын Кыргыз Республикасындагы элчисине Кыргыз Республикасынын жоождорун кара тизмеден чыгаруу маселесин чечүү жолдорун, анын ичинде эки өлкөнүн биргелешкен баалоо комиссиясынын түзүлүүсүн камтый турган расмий кат жолдоого милдеттенди. Пакистан тарап өз кезинде бул маселенин тез арада чечилишине, ошондой эле келечекте Кыргызстанда билим алган пакистандык студенттердин көбөйүшүнө жана Кыргыз Республикасынын жарандарына Пакистандын жогорку окуу жайларында ар түрдүү багытта билим алуу үчүн квота санын көбөйтүүгө кызыктар экенин билдирди.
Эл аралык террористтик уюмдардын финансисти кармалды. Бул тууралуу Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинен билдиришти. Маалыматка ылайык 26-октябрда УКМК эл аралык террористтик уюмдардын ишмердүүлүгүн каржылоо каналдарын аныктоо жана бөгөт коюуга багытталган терроризмге каршы иш-чаралардын алкагында 25 жаштагы ИН аттуу Кыргыз Республикасынын жараны кармалган. Кармалган адам эл аралык террористтик уюм жетекчилеринин көрсөтмөсү боюнча акча каражаттарын Сирияда согуш аракеттерине катышкан бандиттик түзүмдөргө жөнөтүү үчүн чогултуп жүргөндүгү аныкталды. Террористтик ишти каржылоо фактысы боюнча сотко чейинки материалдар кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталды. Кармалган адам Кыргыз Республикасынын УКМКсынын тергөө камакчайына киргизилди. Учурда тергөө ыкчам иш-чаралары жүрүп жатат. Бишкек шаардык ЖЭБинин директору Андрей Воропаев үйлөрдө электр энергия жана жылуулук калыбына келтирилерин айтты. Анын айтымында ЖЭБде аварияга каршы система иштей баштаган. Учурда станциянын иши 75% калыбына келтирилди. Иш улантылууда. Бүгүн электр энергия жана жылуулук берүү калыбына келтирилет. Кабатыр болуунун кажети жок дейт ал. Буга чейин социалдык сеттерде күбөлөрдүн айтымында ЖЭБдин аймагында катуу үн чыгып, буу чыга баштаган. Бишкек шаарынын биринчи вице-мэр кызматынан Нариман Түлеев бошотулду. Бул тууралуу мэриянын басма сөз кызматы билдирди. Маалыматка ылайык, биринчи вице-мэр кызматына Алмаз Бакетаев дайындалды. Ал эми Айжан Чыныбаева социалдык маселелер боюнча вице-мэр болуп дайындалды. Тиешелүү буйрукка мэрдин милдетин аткаруучу Балбак Төлөбаев кол койду. 2020-жылдын 12-октябрынан баштап Кыргыз Республикасынын куралдуу күчтөрүнүн кургактагы аскерлеринин 36806 жана 20636 аскер бөлүктөрүнүн окуу базасында мобилизациялык резервдин жыйыны жүрүүдө. Бул тууралуу Кыргыз Республикасынын куралдуу күчтөрүнүн башкы штабынын маалыматтык камсыздоо башкармалыгы билдирет. Маалыматка ылайык, жыйынга Кыргыз Республикасынын бардык региондорунан 22 жаштан 40 жашка чейинки 350дөн ашык жаран чакырылып, алар бир ай бою аскер ишине үйрөнүшүүдө. Окуу жыйындын аягында катышуучулар аскердик ант беришип, запаска киргизилет. Жашаган жери боюнча биринчи категориядагы аскерге милдеттүү жаран катары каттоого алынат. Жыйын өлкөдөгү эпидемиологиялык коркунучтарды эске алуу менен окутуулар санитардык карантиндик талаптарга ылайык медициналык кызматкерлердин кароосунда өтүүдө. Эскерте кетсек, Кыргыз Республикасынын жарандарынын жалпыга бирдей аскердик милдеттери жөнүндө аскердик жана альтернативдик кызматтар жөнүндө мыйзамынын 21-беренесине ылайык 22 жашка чыккан аскердик же альтернативдик кызматтарды өтөбөгөн аскерге чакырууну кийинкиге калтырууга же бошотууга ээ болгондор мобилизациялык резерв жыйындарын өтөөгө укуктары бар. Бишкек шаарында 28-октябрда COVID-19 илдетине чалдыккан ооруларга каршы 100 орундуу тест курулуучу эксперименталдык оорукана ачылды. Ачуу аземине Кыргыз Республикасынын саламаттыкты сактоо министри Алымкадыр Бейшеналиев катышты. Бул оорукана республикалык клиникалык жугуштуу оорулар ооруканасынын аймагында жайгашып, курулуш иши 2020-жылдын 25-июлунда башталып, объекти каржылоо региондорду өнүктүрүү боюнча социалдык өнөктөштүк фонду тарабынан жүргүзүлүп, курулуш ишине 77,5 миллион сом акча бөлүнгөн. Оорукананын жалпы аянты 2450 чарчы метрди түзүп, 100 орунга ылайыкташтырган. 1,5 айдын ичинде курулуп бүттү. Бардык аппаратуралардын бардыгы келди. Бунун бүт бардыгын жана каражаттардын бардыгын билесиздер 76 миллионго сарпталган. Андан башка да каражаттар келип, азыркы кезде ар бир палатада ушул коронавирусту дарылай турган аппараттардын бардыгы бар. Жидкий кислород. Оорукана санитардык эпидемиологиялык нормага жооп берип, курулуш иштерине доктурлар кеп кеңешин берип турган. Ал 3 бөлүктөн турат. Интенсивдүү терапия, жандандыруу бөлүмү, 1-2 дарылоо бөлүмү. Ошондой эле 125 медицина кызматкери, анын ичинен 22 дарыгер эмгектенерин белгилешти. Негизги аппараттар бул жерде өзүңүздөр көргөндөй ар кайсы өлкөлөрдөн келинген, негизинен Кытай өлкөсүнөн, Россиядан жана Европа өлкөлөрүнөн келинди да. Бүгүнкү күнү ушул жана алынган аппараттардын бардыгы цифровой. То есть муну даже интернетке кошсо да болот. Мына өзүңүздөр көрүп турган мониторлор бул жерде бир эле орунун эле жанында турбастан, ал жерден башка жака барып, тиги биздин дарыгерлер өзүнүн кабинетинен да карап турса болот да. Акысыз. Биздин оорукана бул 5 жылдан бери дары-дарма алып кел деп эч жерде эч кимди айткан эмеспиз. Мындан ары дагы, тем более коронавирус менен ооругандарга биз аны айтпайбыз. Бирок эми бул жерде баарын эле кээ бир убактарда бул алардын кошумча башка оорулары болуп калышы мүмкүн. Алар, конечно, өзлөрүнүн дарылары менен келишет.
Бардык заманбап медициналык жабдуулар мобилдик рентген, өпкөнү жасалма дем алдыруучу ИВЛ аппараттары, портативдик УЗИ, компьютердик техникалар менен жабдылган жана ошондой эле дасыккан медицина кызматкерлери менен камсыздалган. 25 жыл болду реанимационный отделениеда. Коронавирусный инфекцияда больной түшкөндө тяжелый формасы болсо интубация кылганга туура келет. Анан жасалма дем алдырууга кошобуз. Бул болсо бул да вдох деп экиге бөлүнөт да, эки шланги. Бул коюлгандары бүт туура. Мына бул даяр турган аппаратура. Бияка болсо дистиллированный вода коюлат. Анан бияка увлажнитель деп коет. Ушуну күйгүзөбүз. Анан биякта параметрлерин коебуз. Больнойдун весине жараша, абалына жараша соотношениялар болот. Өзүнчө монитордон көрсөтүлөт. Ошо боюнча больнойго подключение болот. Интубационный трубка коюлгандан кийин бул аппарат ИВЛ кошулат. Дагы белгилей кетүүчү жагдай медицина кызматкерлеринин коопсуздугу эске алынып, бейтаптарды атайын терезе айнектер менен бөлүп, кызыл зона бөлмөлөрү, кирүү чыгуу эшиктери эки башка салынган. Жерде айнек терезелер эмне үчүн курулду? Алар булар постоянно контактта болбойт бул оорулар менен. Биринчиден, экинчиден өзлөрүнчө отура турган жерлери таптакыр бөлүнүп турат. Башка ооруканаларда чогуу эмес. Ооруканага коронавирус менен ооруган бейтаптарды бүгүндөн баштап кабыл ала башташат. Кыргыз айымдарынын улуттук баш кийиминин бири болгон элечекте коомчулукка жайылтуу жана даңазалоо үчүн уюштурулган элечек жумалыгы соңуна чыгып жыйынтыкталды. Жылына уюштурулуп келген бул долбоор Айжан Акылбекованын идеясынын негизинде түзүлүп, ишке ашырылып келет. Негизи элечек жумалыгына чейин биз көптөгөн долбоорлорду жасаганбыз. Эмнеге дегенде элечек жашообуздан чыгып кетиптир да, биз билбеген абалда. Анан аялдарда аябай кооптонуу пайда болуп калыптыр. Элечек мага жарашпайт, элечекти байбичелер кийет деген. Анан фото долбоорлорду, ири фото долбоорлорду уюштуруп, жүздөп, анан андан көбөйтүп 1000ге жеткирип, анан бир убакта ушундай сезим келди. Айымдар жашоодо кийип жүргөнгө дайым болуп калды окшойт деп, анан ушу элечек жумалыгын беми бир жума кийип жүрүп көрөлү деп. Ошол фото долбоорлордон кийин анан ушул чечимге келгенбиз. Быйыл 3-чү жолу өткөрүп атабыз, Кудайга шүгүр. Айымдар мындай жашоосуна киргизгенге аябай аракет кылып атышат, өзүңүздөр байкадыңыздар окшойт. Аталган иш-чарага 100гө жакын айымдар катышкан. Алар бир жума бою элечек кийип жүрүү менен коомчулукка элечектин жарашыктуулугун, дайыма кийип жүрүүгө болоорун жана элечек аркылуу тарбияланаарын жеткизүү болгон. Негизи бул элечек, менин оюмча, элечек ар бир айымдын гардеробунда болуш керек. Мен бул элечекти бир жума бою кийип жүрдүм. Мындай үйдө, коомдук жайларда. Анан мунун ыңгайлуу эле экен, кийсе болот экен. Анан муну баягы элечек долбоору үчүн гана кийбейм. Элечек долбоору бүткөндөн кийин дагы улантып кие бермекчимин. Мага абдан жакты. Кыргызда элечекти турмушка чыккан, өз ордун тапкан келиндерге кийгизишкен. Учурда бул каада салт коомчулукта колдонулбай, унутта калып калган. Нукуралуулукту жоготпой кармап калууга улуу муун аракеттенсек, кичүү муун бизди көрүп оңолот дейт Гүлмира Дүйшөнбиева. Айында менин курактуу апалар ушундай кийинчү да, жолго салынып, астыга салынып, баягы кеп жүргөн деп койчу, ушундай кийчү. А биз эми азыр 50ге чыгабызбы, 60ка чыгабызбы, даже 70ке чыккан апалар деле мындай азыр современный болуп кетпедикпи? Ушундай кийип жүрбөйбүзбү? Анан ошону менен нукуралуулугубузду кичине жоготуп бартабыз. Анан ошо баягы эни оңолсо жаштарда оңолтпош керек. Анан улуу муун оңолсок, жаш муун оңолсо керек деген үмүт менен өзүм такай кийүүнү чечтим да. Азыр кийип жүрөм. Ашка барамбы, тойго барамбы, же конокко барсам ошо кийип жүрөм. Элечекти илгери көчүп конгондо жолдо болгон кырсыктарга, ар кандай кырдаалдарга даяр болуу үчүн 3 метрден кем эмес ак кездеме менен кат-кат кылып жазап кийишкен. Ал эми азыркы учурда жашоо шартка ылайыкташтырылып, кыскартылып, кичирейтилип, ыңгайлаштырылган. Элечекти биз азыркы учурда жеңилдетилген варианттарын ороп атабыз. Бул биздин башыбыздагылар азыр бүтүндөй жеңилдетилген, азыркы жашоо шартка ыңгайлаштырылган. Мурун апаларыбыз 20 метрден өйдө оролгон, алар кийин кепин катары колдонулган, ушундай болгон. А бизде азыркы учурда жеңилдетилген варианттар ороп атабыз. Биздин оймок арт студиясында оролот булар. Бир элечекке 2-3 күн, бир элечекке 1 күн убакыт кетет. Эгер оролушуна карап, эгер оор болсо 1 күндөн ашыгыраак убакытта оролот да. Эгер жеңилирээк болсо 3-4 саатта оройбуз. Негизинен булар жеңилдетилгендер да. Кошумчалай кетчү маалымат коомчулуктун өзгөчө аял заты үчүн кызыктуу жана актуалдуу келген бул иш-чаранын өткөрүлүп келе жатканына быйыл 3 жылдын жүзү болгон.